Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу жамаат, 15 июнь 2021-жыл. Куршап, Айтбай Ахматов көчөсүнүн эр жигит Акшумкар балдары Нурболот Алтынбековичпи? Сенин атың ким, балам? А? Атаң аты ким? А? Талантбек баласы. Сенчи? Эй, мага карап сүйлө. Атаң аты ким? Бакыт. Бакыттын баласы Майрамбек. Искандын оглу? Искендер. Искендер. Бучу? Абдулла. Искендер. Юсупжанович, Абдулла Юсупжанович. Исламбек Нурланбекович. Шерболот Алтынбекович. Булар биздин эң мыкты жигиттерибиз, кудай кааласа, мына. Мына мечит ушул балдарга керек, иншалла. Акырет ушул балдарга керек. Алла ыраазы болсун, а жигиттер, а баардыгыңардан, а? Мынага бир кол көтөрүп коелу, силер көрүп аткандар кол көтөрүп коелу, эй балдар, эй. Кана, кол көтөрүп койгула, машалла, машалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, амансыздарбы, тынчсыздарбы? Кечкирип калса дагы ушундай кылып кичине балдарды сүйүнтүп ютубка чыгарып коюштук. Максат кылдык, балдар дагы өздөрү суранып калды. Балдар, ютубка чыгарып кое берейин, ыраазысыңарбы? А, болуптур, машалла. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Мухаммадия мечити кызматта.